Салам, кыздар, кандайсыңар? Азыр мен силерге Одноклассникиден телефон номерсиз профиль ачканды көрсөтөм. Ал үчүн силерге болгону email почта же болбосо Gmail же Facebook баракчалары керек. Аларды ачканды биз өзүнчө видеодон тартып көрсөткөм. Азыр болсо силерге ошо Gmail аркылуу кантип Одноклассникиден профиль ачабыз, ошону көрсөтөм. Мынакей, бул Одноклассникке киргенде ушинтип чыгат. «Введите логин либо пароль», и асты жагында «Зарегистрироваться» деп турат. Ошол жака асты жагында ошо Gmail турат, көрдүңөрбү? «Войти через email, Gmail жана Facebook» деп турат. Силер Gmailди басасыңар же болбосо кайсыгы болсо, ошону басып коесуңар. Анан меники, мынакей, Gmailдар бар меники. Ошо Gmail аркылуу киребиз дагы, и бул жакта уже «Расскажите о себе» дейт. Бул жакта уже регистрация башталды. Дата рожденияңарды жазасыңар, канчасы болсо, дата рождения жана ошолорду жазып туруп, анан дальше улап кетесиңер. Мынакей, дата рождениябызды жаздык, полду басасыңар жана «Продолжить» басып коесуңар, и все. Мынакей, уже силерге жаңы страница ачылды. И бул жактан уже, мынакей, как положено, оформление кыласыңар өзүңөр. Үстү жагынан сүрөттөрдү киргизесиңер жана друзьяларды кошуп, ушинтип иштесеңер болот. Анан бул жакта «Загрузка фотону» басып туруп эле уже сүрөттөрдү киргизесиңер жана башка эмелерди кылсаңар болот. Бул жактан уже дальше оформленияны уже өзүңөр каалагандай кыласыңар.